Жүргүнчү Баткен шаарынан Борбор калаага жетүү үчүн такси менен 1000 чакырым жолго 16 саат убактысын коротот. Ал эми учак менен 451 чакырым учуп, 1 саат убакытта жетип алат. Бишкектен Баткенге да ушундай эле убакыт коротулат. Жол акысы унаа менен 2500 сом, ал эми аба каттамы үчүн 6000 сомду чамалайт. Бирок учак менен жумасына бир ирет гана барууга болот. Азыркы билеттин баасы бир аз төмөндөсө жакшы болот. Анан жумасына 2 жолу учса жакшы болот. Себеби жол кооптуу таксилер менен барганы. Бизге авиарсин сөзсүз таасир тийип атат. Туристтик компанияны жетектеп келген Жунусбек Каразаков авиакаттамдын туруксуздугу жана билет баасынын кымбаттыгы аймакка келүүчү туристтер үчүн да тоскоолдук болуп жатат дейт. Өткөн жыл ичинде чет өлкөдөн 200дөй гана турист келген. Ички каттамдарды жандандырса, бул тармакты дагы да өнүктүрүүгө шарт чараларын айтат. Ошко келип конот, Оштогу аэропорттун абалын баарыңыздар эле билесиздер. Кайсы авиакаттамдар каттайт экенин билесиздер. Болгону эле көпчүлүгү Россиянын авиакаттамдары, анан Турциядан бир эле Пегас каттайт. Бирок биздин туристтер бул эле комфортно каалап, бул түрк аба жолдору менен келип, Бишкекке мисалы үчүн Бишкектен бул жака Баткенге учканда бул сонун болмок, бизге да туристтерге да ыңгайлуу, бизге да ыңгайлуу болмок. Ал үчүн 4 самолет сатып алып атабыз. Экөө келип атат, артынан дагы экөө келет. 4 самолет. Экинчи элдик курултайда өлкө башчы Садыр Жапаров ички авиакаттамдар үчүн жаңы 4 учак сатылып алынарын айткан. Ошондо гана билеттердин баасын арзандатып, ички каттамдарды да турукташтырууга шарт түзүлөт деди. Облустук бийликте бул маселени чечүүгө ыйгарым укугу жок экенин айтып, жаңы учактар келсе Борборго жетүү жеңилдемек деген пикирде турушат. Азыр өзүбүз самолет сатып алып, мамлекет өзүбүз тарифин коёлу деп атабыз. Баякы майын анан эмгек акыларын актагандай болсо болду, Баткенге, Разаковго, Кербенге, Канышкыяга, Алабука чаткалга, Казарман, Талас, Нарын, Каракол бүт баарына рейстер кирет бул боюнча. Биздин облустун аялуу катмардын тургундарга дагы бир чоң шарт болот, анткени ошол жол менен барганга бир топ убакыт талап кылынгандыктан ушул авиарейстин саны көбөйүп, билеттин баасы кыскарса ушул элдерибизге дагы бир топ жеңилдик болор эле. Манас эл аралык аэропортунун генералдык директору Манасбек Самединов өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу: «Былтыркы жылы сатып алган учактарыбызды жакын арада алып келгенге даярданып жатабыз. Учурда учактарыбыз модернизациялоодон өтүүдө», деп билдирүү тараткан. Канадалык учак чыгаруучу авиакомпания сатылып алынган 2 учакты модернизациялап жатканы да айтылды. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.